Ассаламу алейкум туугандар, кандайсыздар? Назарыңыздарда кайрадан эле базар жок каналы. Бүгүн 28 декабрь 2022 жыл. Мен Бишкек шаарынын түштүк батышы Ак Ордо 2 конушунда жүрөм туугандар. Ушул жерден могу үй сатылаттыр туугандар, мынакей могу мансард үйүндөгү үй. Ошол үй жөнүндө сиздерге азыркы чыгарылыштан маалымат берем туугандар. Биринчи болуп баруу жолун түшүндүрөйүн. Азыр мен турган жер Ак Ордо 1-дин бүтөр жери, Ак Ордо 2-нин башталышы. Мынакей бул жерден Биримдик көчөсү бүтөт. Бир аз ошол жерден өйдөрөккө бассаңыздар, бул Ак Ордо 2-нин чоң жолу. 192 маршрутка жүрөт туугандар. Ушул жолдон кийинки эле могу мечиттин жанындагы көчөнүн Данияр 3 көчөсү болуп калат. Бир 700 метрдей эле батышты карай бассаңыздар, могу мансард үйүндөгү үй жайгашкан. Мынакей бул үй менен бул үйдүн ортосундагы ошол үй бүгүнкү чыгарыштагы сатылуучу үй болуп калат. Бул жака келүү үчүн бул мечетке ориентир алсаңыздар болот, же болбосо бул жактагы Биримдик магазине деле ориентир алсаңыздар болот туугандар. Бул жерде Биримдик магазини бар. Мына ушундай 192 маршрутка менен келе аласыздар. Жана бир аз эле чыгышты карай бассаңыздар, 300 метрдей аралыкта Тагай би көчөсү жайгашкан. Ошол Тагай би көчөсүнө барсаңыздар, автобус дагы 2-3 маршрутка деле бар. Мектепке болсо ошол Тагай би Биримдиктен бир аз эле ылдыйга карай түшсөңүздөр, жаңы мектеп салынган, садиктер, частный садиктер бар экен, а мечит үйүбүздүн мынакей жанында. Анан бул жактагы документтер боюнча айтсак, жолдун ылдый тараптарга баарына кызыл китептер берилиптир. Азыр жолдун өйдө тараптарына комиссия келип текшерип кеткен дейт. Үй ээси жакын каракта бул жактарда да кызыл китеп берилет экен. Дагы толугураак маалымат ээси менен байланышып билсеңиздер болот. Мен эми үйгө жетип, үйдүн калган маалыматын берейин. Мынакей туугандар, келүү жолун түшүндүргөнчө бүгүнкү чыгарылыштагы сатылуучу үйгө да жетип келип калдым. Бул үйүбүздүн көчө тараптан көрүнүшү туугандар. Жана айткандай эле, сиздер калсаңыздар, бул мечит тараптан мындайдан кирсеңиздер болот. Жанында Камила магазини бар экен. Калсаңыздар бир аз жүрө эле бул жактагы үйдүн батыш тарабындагы көчө менен кирсеңиздер деле болот. Мечитке жакын, анан мектеп. Бул жерде бул жол менен бир 600 метр болуп калат го туугандар. Могу жаңы түшкөн мектеп деле жакын, частный садиктер бар экен. Районду көрүп турасыздар, мынакей. Райондун көрүнүшү, светтер бар, жолдорго прожекторлор орнотулган, суу киргизилген жана электр энергиясы деле киргизилиптир туугандар. Үй жөнүндө айтсак, мынакей көрүп турасыздар, жакшы үй, мансард үйүндө салынган, толук түрдө кирпич жана сейсма пояс колонналары куюлуп, сапаттуу кылып өзүм үчүн салган үйүм дейт. Бирок азыр кээ бир себептерден улам сатылып аткан учуру туугандар. Участок жөнүндө айтсак, мынакей ушул жерден башталат. Чыгыш чек арасы, батыш чек арасы. Үйүбүздө өткөндөн кийин бир аз жер бар экен. Негизинен 4 соток жердин аянты. Келсеңиздер, жер ээси өздөрү сизге чек араларыны тактап көргөзүп берет туугандар. Бул үйүбүздүн мына батыш тарабынан көрүнүшү. Терезелер орнотулган, айнектер орнотулган туугандар. Мына ушундай. Канализациянын суусу деле мынакей бул жака. Азыркы учурда үйдүн ички тарабы толуктуу бүтө элек, бирок сууну үй ээси киргизип, светти киргизип, септикти орнотуп, септикке чейинки трубаларды казып киргизип коюптур. Андан ары. Бул алды тарабы. Бул алды тарабы. Кире бериште мондай чакан навес. Бул чыгыш тарабы туугандар, мынакей. Бул чыгыш тарабы үйүбүздүн. Азыр тегерентте үйдүн ички тарабын баарын көргөзөм. Биринчи эле болуп үйдүн ички тарабын көргөзөйүн. Кире бериште мондай цементтен болгон тепкичтер. Бул жакта темирден болгон эшик. Түз эле кирсек, кире бериш, прихожка. Түштүк тараптан пластик терезелер орнотулган туугандар, ички тарабы штукатурка болгон. Анан үй ээси өйдөңкү тараптан могу мынакей колонна сейсма пояс көрүнүп турат, бирок ылдыйкы тарапта көрүнбөй турат. Жок экенби деп ойлобосун деп өз оюн айта кеткен. Ички тарапта бул биринчи этаждын сейсма пояс колонналары үйдүн могу кирпичтин ички тарабында калып калган деген оюн айтты. Келсеңиздер дагы үй ээсинен өзүңүздөр толугураак түрдө сурап билсеңиздер болот туугандар.
Бул мынакей кире бериш. Биринчи этажы прихожка, экинчи этажы балкон катары колдоносуздар экен. Анан түз эле өтсөк, бuyakta коридор. Бул коридордон биз калган бөлмөлөргө өтүп кете алабыз. Бир чекеден көргөзөйүн. Оң тарапта бул жакта бул жак кухня экен туугандар. Мынакей чыгыш тараптан терезе орнотулган жана бул жакта өзүнчө мондай чакан эшикке жай калтырылыптыр. Ал жактан могу тепкичтин түбүндөгү кладовкага кирип чыксаңыздар болот. Ал жакка кладовка расчет алынган туугандар. Чакан кладовкага. Андан ары түз эле өтсөк, бул жакта мынакей дагы бир бөлмө. Зал окшойт менин оюмча. Чыгыш тараптан терезе орнотулган, штукатурка болгон, ушул даражага чейин бүтүрүлгөн туугандар. Анан бул жакта дагы бир бөлмө. Жана бул жакта душ, ванна окшойт. Мынакей раковиналардын жана душтан чыккан суулардын трубалары баары орнотулган. Бул жак отоплениянын котелу жайгашкан бөлмө. Түштүк тарабынан, батыш тарабынан форточка жана терезе орнотулуптур. Эми экинчи этажды көргөзөйүн. Перехожкага кирип эле, андан соң кайтадан кирип оң тарапка кайрылсаңыздар, бул жерде тепкичтер орнотулган. Мынакей. Бул экинчи этажыбыздын мансардтын көрүнүшү. Мансардта чыкканда эле холл, андан соң 1, 2, 3, 4 бөлмө. 3 бөлмөгө өтөбүз, 4-үнчүсү бул жак балкон болуп калат экен. Штукатурка болгон, терезелер орнотулган туугандар. Мына ушундай. Бул потолок. Ушул даражага чейин бүтүрүлгөн. Эми короосун ачып калган маалыматтарды берейин. Мен кайра сатылгучу үйдүн короосундамын туугандар. Эми сиздерге тегерентте чек араларын көргөзүп кетейин. Бул кошуна тарап, чыгыш тараптагы кошуна менен болгон чек ара, мынакей жана үйүбүздүн чыгыш тарабы. Мындан кийинки эле көчөнөн туугандар 192 маршрутка менен шаардын ортосуна барсаңыздар болот. Бул үйүбүздүн түндүк тарабы. Түндүк тарапта кошуна менен болгон чек ара мына ушул заборго чейин болуп калат. Так, азыр батыш тарабын көргөзөйүн. Агордо жөнүндө дагы эмне маалымат берсек болот. Фундамент. Агордо жөнүндө эмес, үй жөнүндө. Фундамент бийиктиги мынакей көрүп турасыздар. Бул жол менен 1 метрден бийигирээкти көрүнөт экен. Бул үйүбүздүн батыш тарабы туугандар. Үйүбүздүн батыш тарабы. Эми дагы эмне маалымат айтылбаган бир эле баасы калды окшойт. Бул үйдүн баасы $48,000 сурап атыптыр. Үй ээлери. Анан дагы сүйлөшүү болот. Ээсинин номерин мен экранга калтырам. Звонок кылып сүйлөшүп көрүңүздөр. Сүйлөшүү болот. Анан достор менен, группалар менен сиздер бул видеону бөлүшсөңүздөр, мага үй ээсине чоң жардам берген болосуздар. Анда мен сиздер менен коштошом. Кийинки чыгарышка чейин туугандар, саламатта калыңыздар.